азаттык берип кендеге ача жалга ачан күнделе кыргызда сулуу болсун деп кылымдар төрөп берделе өлүмгө өмүр жемделе өмүрлөр алсыз жөндөле бийлиги жанып балылдап бир сулуу бизге келдиле бир сулуу бизге келдиле керемет шыгы курчтеле кемедей кезден өрчеле жылмайган таза ажарым жылдыздар курчап турчеле таланты ташып курчпеле таңшыган торгой өрчеле татына жүзүн көргөндөр тамшанып карап турчеле тамшанып карап турчеле